Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, кадырлуу калыстар тобу, урматтуу күйөрмандар жана кичинекей достор. Мен кыргызмын, жөнөкөймүн, улуумун, мертинтпеген нечен азап улуумун. Кылымдарга улап кетер дагыда, кыргызмын мен, эр манаска муунмун. Кыргызмын деп айтуу кандай сыймык. Кыргызстандын асман тиреген ала тоосу, көк жайык талаасы, ажайып абасы, табияты, тарыхый жерлери кимдин болбосун көңүлүн өзүнө буруп, суктандырбай койбойт. Мына ушундай ажайып мекенде жашаганыбызга ар бирибиз сыймыктанышыбыз керек. Залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына, Кыргыз Республикасынын аймактарды өнүктүрүү жылына карата өткөрүлүп жаткан «Мен кыргызстандык экениме сыймыктанам» аттуу республикалык конкурсубузду баштайбыз. Аталган сынактын биринчи туру райондук, шаардык, экинчи туру областтык болуп өтүп, андагы жеңүүчүлөр бүгүнкү 3-чү тур болгон финалдык конкурска келип олтурушат. Атап айтсак, Баткен, Ош, Жалал-Абад, Нарын, Талас, Ысык көл, Чүй областтарынан, ошондой эле Бишкек шаарынан жаш таланттарыбыз келип олтурушат. Бул жаш таланттар бүгүнкү финалга чейин нечендеген таланттуу өзүнүн шайыр досторун жеңип, бүгүнкү таймашка мыктылардын мыктысы катышып атат. Калыс деген сөздүн өзү улуулуктан кабар берет экен. Бүгүнкү биздин катышуучуларыбыздын талантына баа берип, мыктынын мыктысын аныктоо үчүн бизге улуу урматтуу калыстар жардам берет. Анда эмесе сиздер үчүн бүгүнкү калыстардын курамын тааныштырып коюуга уруксат этиңиздер. Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониянын башкы солисти Замира Мавлянова. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Чырмаш Төрөбеков. Балажан республикалык эстетикалык тарбия берүү окуу усулдук борборунун директорунун орун басары, Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнүн жана маданиятынын мыкты кызматкери Молдалиева Замира Абыкановна. Сиздерге ийгилик каалайбыз. Бул студиядан тышкары экинчи студияда кесиптешим кызмат кылат. Ал белгилүү тамашоочу, балдардын сүйүктүү алып баруучусу Самат Эркинбеков. Ал эми бүгүнкү ыр сынагыбызга 7 жаштан 11 жашка чейинки, 12 жаштан 14 жашка чейинки, 15 жаштан 17 жашка чейинки жаш курак категорияда биздин жаш таланттарыбыз таймашат. Анда эмесе 7 жаштан 11 жашка чейинки жаш таланттардын сынагына көңүлүңүздөрдү бурабыз. Сиздердин алдыңыздарга Чүй областынан келген Байысбек Акылбековду чакырабыз. Кол чаап тосуп алыңыздар. Ардактуу достор, бул мен жанымдагы Кара Балтанын таланттуу жигити. Атың ким? Атым Байысбек. Байысбек, азаматсың. Канча фестивалды, канча конкурсту жеңип келдиң бул жака? Бул жака мен болсо бир эле конкурсту жеңип келдим. Мен Чүй областынын атынан чыгам. Мен Чүй областынан Токмок шаарына барып, биринчи месттен алып келдим. Ошон үчүн биякта конкурска катышып жатам. Ой, азаматсың, келе колду бер. Сиз апасыз, Тайнеси болом. Тайнеси мынасыга. Сиз бүгүн күйөрмандык кылып турат экенсиз да? Ооба. Даярдыктар жакшыбы? Жакшы, Кудай буйруса. Жакшыбы? Ооба. Утасыңбы? Аракет кылам. Аракет эмес, утам деш керек. Утам анда. Ой, азаматсың, ийгиликтерди каалайлык. Даярсың анда, Азыр сени анда сахнага чакырып атат. Жөнөп кете берсеңиз болот. Кана. Улутары
байдыктын канатын алган, улут болуп сакталган. Бактарынын мурасынан алган, улут болуп кеп салган. Байыртан эгемендүү дүйнө, эри манастын улубуз. Байырлап ата журтун сүйгөн, жоголбосун оңгобуз. Майданга да төшүн тосуп барган, кайрат аттай душмандан. Калкым үчүн деп чагылгандай жанган, кайратынан жан баган. Ай, Кыргызстаным менин ачык болсун асманым, элимде сактаган мекеним, азаматтын аскарын. Кыргыз эли кең белелин, кереметтүү жердин, өрүс береке берген мекеним. Өркүндөй бир кылымдарга, акыл багы асманга тийип, ала тоодой бийик. Өркүндөй бир кылымдарга, ынтымак болсо биз жеңебиз бар. Ыйманыңды сакпагын, биримимдике элимдике барын, бир боруңду сатпагын. Жараткан бепил жашоо берсин, тынчтык болуп элимде. Жараткан калкымынан келсин, берекем кут желиңде. Кыргыз эли кең белелин, кереметтүү жердин, өрүс береке берген мекеним. Өркүндөй бир кылымдарга, акыл багы асманга тийип, ала тоодой бийик. Өркүндөй бир кылымдарга. Кыргыз эли кең белелин, кереметтүү жердин, өрүс береке берген мекеним. Кылымдарга, Азаматсың Акылбеков Байысбек Кыргыз элим деген ырды аткарды. Урматтуу калыстар, сиздер кандай баа бересиздер? Бул патриоттук ырды сезе билиш керек да. Сезип ырдаганыңда, сен ушундай бир сезим менен ырдадың, кичине коркконсуп турдуң да сахнадачы. Андайларды коюш керек. Бул конкурс. Туурабы? Бул конкурска жакшы даярданып келиш керек биринчиден. Анан тексттерди тактаана чотко айтып, ошол коркуу сезим менен жакшы бере албай калдың да. Бирок жакшы ырдадың. Биз ойлойбуз, мындан ары да жакшы ырдайсың деп. Муну азыр айта албайбыз, кандай экенин, бирок жыйынтыгын чыгарабыз. Негизинен жакшы. Баракелде, Байысбек, ийгилик каалайбыз. Шакин Эсенгуловдун «Мен кыргыздын уулумун» деген ырын аткаруу үчүн Талас облусунан келген Адил Жакшылыковду алдыңыздарга чакырабыз.
болгон эжел терең көктө жылдызын Ыркажайып көз талырган эз чындыгын Ала тоодун ат салышы бүркү таптан Хей, мен улуму шамал жиреп өскөн кыргызын Эз чындыгын ала тоодун ат салышы бүркү таптан Хей, мен улуму шамал жиреп өскөн кыргызын Сыймыктанам, мактанам, жер жүзүнө жар салам Мен кыргыздын, мен кыргыздын улумун Мен кыргыздын улумун Караңганым пардаларын тытып ыргыттым Артта кылды унут болуп тууру кулдуктун Кыйындыкта отто жанып белин чечпеген Эй, мен улумун көз ирмебес баадыр кыргызын Эз чындыктын кыйындыкта отто жанып белин чечпеген Эй, мен улумун көз ирмебес баадыр кыргызын Сыймыктанам, мактанам, жер жүзүнө жар салам Мен кыргыздын улумун Мен кыргыздын улумун Чебер колдон түкүр албас кыйын тургуздум Күндө жарык күллү жытту таза турмуштун Түндүгүнөн бүччө келип жылы садаган Эй, мен улуму бут жиреткен чебер кыргыздын Эз чындыктын түндүгүнөн бүччө келип жылы садаган Эй, мен улуму бут жиреткен чебер кыргыздын Сыймыктанам, мактанам, жер жүзүнө жар салам Мен кыргыздын улумун Мен кыргыздын улумун Мен кыргыздын улумун Мен кыргыздын улумун Азаматсың Адил, кичинекей болсоң дагы сен коркпой ушул сахтада бүгүн турасың. Бирок жогоруда айтылгандай эле кайра эле сен дагы толкундан атасың. Жана эле экөөбүз сүйлөшкөнбүз. Толкунданбай, коркпой ырдаш керек деп, кичине корктуң. Анан кичине толкунданганданбы, экинчи куплетте ритмден чыгып баратып кайра кирип кеттиң. Бирок сен азаматсың. Үнүң абдан сонун. Сөздөрдү аягына чейин толук айтыш керек. Азамат. Кол чабуулар. Азаматсың. Кара берсең болот. Чоң рахмат. Адил, кандай болду? Келе колду берчи, колду бер. Толкунданган жоксуңбу? Жок. Ай, азаматсың. Бул камчы менен кандай кылдың? Эмне кылдың камчы менен? Камчы менин колумду көрбөсүң. Алда. Бул камчыдагы бул ырдап атканга бир өзгөчө эмоция берип турат, турабы? Ооба. Ошондойбу? Ооба. Ой, азаматсың. Эгер утуп алсаң эмне кыласың? Айтчы бул долбоорду. Жыргамак болчумун. Жыргап, кантип жыргайт элең? Ура. Кел анда экөөбүз жыргайлык анда. Элестетелик сен уттуң деп кой берелик. Экранга карап бир жыргап коелук. 1, 2, 3. Ура! Айтылуу манасчылардын мекени делген Ысык Көл облусуна келген талантыбызга кезек берели. Дастан Дүйшөнбеков Айкөл Манас аттуу ырды аткарат. Сөзүн жазган Рыспай Исаков, обону Гүлзада Рыскулованыкы. Атасы түгөл хан, түнүн кыдыр дарыган, башка атасы бары хан, башынан кыдыр дарыган, түшкөн душманың болгон, түнүн кудай колдогон, түнөп өткөн жеринде түптү чынар орногон, касташканы оңбогон, башынан кудай колдогон, басып өткөн жеринде батыр манас көк жалды,
базарлуу калла орногон. Айың менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн ширөөсүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин бир өзүнөн бүткөндөй, түндүк менен түштүктүн түнөгүнөн бүткөндөй, түптү кыргыз журтумдун тилегинен бүткөндөй, кыш менен батыштын чырагынан бүткөндөй, Ростов кыргыз калкымдын ынагынан бүткөндөй. Ой, жараткан көкөтегин жалынан аялымдын барысы астын үстүн түшкөндөй, айбатына манастын калды калың карач, жерлигинен бүткөндөй, түшө калгандай көк чалманас батыр, көркү күчтүң аргандай, суудан чыга калгандай, судан манас батырдын сур күчтүң аргандай, жер көтөргөн балбандай, жер жайнаган кол келсе, жетиген гана манас кабылан жегелеп сайып алгандай. Кутманың манас кабылан, кулалы таптап куш кылган, Уралга баткан кыргызды кутманы күнгө туш кылган, бир куш таптап куш кылган, тетиге жыйып журт кылган, темселеп калган кыргызды теңирге күнгө туш кылган, акан жашыл кыргыздын тыйган манас эмеспи, ар кай жерде чогултуп жыйган манас эмеспи, кыргыз үчүн урагыз торгон манас эмеспи, кыяматта унутуз болгон манас эмеспи, касиети барынан ашка манас эмеспи, колхозунан түшпөгөн даста манас эмеспи, оболдон бери кыргыздын оябың болуп тумары, катсак иште колдогон кадимки бери сыңар, майданга кирсең ар качан манастап чыккан ураны, андыктан атың унутпай ар качан эсте ба туралың эй. Анда эмесе биздин Дастан Дүйшөнбековдун ырдаганына сиздердин бааңыздар болсун. Рахмат, Дастанга рахмат. Мына бул Манасты да айтыш өзү оңой эмес. Бир чети азаматсың, Манасты ушундай музыкага келтирип, ушундай кылып, мына Рыспай Исаков атаңдай ушундай чоң манасчы болсоң, биз тилектейбиз, ошого тилектешпиз. Эми бул жерде сен айтканыңа караганда бул музыкадан биртке чыгып кетип аттың, бирок аракетиң күчтүү болду. Азамат образын жакшы берген жигиттерден сага ийгилик каалайбыз. Рахмат. Чоң рахмат Дастан, бара берсең болот. Ысык Көл областы Ак Суу районунан чыккан биздин жаш талант Дастан деген мырза. Кана айт эми кандай болду? Мен жакшы ырдадым деп ойлойм, өзүмө ишенип атам. Утасың буюрса? Рахмат. Утасың буюрса. Кийинки катышуучубуз Жумамүдүн Шералиевдин сөзүнө жазылган Калыйбек Тагаевдин Долон деген ажайып ырын аткарат. Сахнада Нарын облусунан келген Гүлнара Намазбек кызы. Аккордеондо белгилүү ырчы Таалай Иманкулов. Көктире баскаң белтереп, көркөмүң айга серпилет, кылымдар ошол көркүңдү кыргызга бердиң энчелеп. Долон, долон
Молодец, Гульнара. Нам очень понравилось. Хорошо, хорошая песня, хорошо исполнила. Но немножко на высоких нотах смелее нужно петь, громче и смелее. Именно высокие ноты, ладно? А так хорошо, молодец. Игілік қалайбыз. Азаматсың, талантыңа тазим, жана апасы сиз кандай даярдыктар кандай болду? Жалпысынан кызыңыз канча конкурстарды буга чейин, канча фестивалдарды жеңип келди? Жөн адам бул жерге келип чыга бербейт да негизи. Ошо негизи ошо немесинен эме болгон, Актала районунан, андан кийин областтан жеңди. Анан областтан ушу республикага келип отурат. Ошо кызыма аябай өтө кубанычтамын. Ушул жерден дагы жеңишти сиздерге каалайбыз. Буюрса жеңиш жалаң гана жеңиш менен келаттыр. Эми бул дагы жеңиш менен аяктасын, Ардактуу достор, мына сага таланттуу инсандар, мыкты чыгармалар, сонун ырлар бир гана сиздер үчүн жаңырап аткан кез. Биз менен бирге болуңуздар. Аксубай Атабаевдин эне жөнүндө баллада деген ырын көптөгөн улуу ырчылар ырдашкан. Атап айтсак, Эрмек Мойдунов жана башкалар, ал эми эстрада ырчысы Гүлнур Сатылганова дагы ырдаган эмеспи? Мына ушул ырды бүгүнкү биздин Таймаштын ыр сынактын кичинекей катышуучусу Алихан Арстанов ырдап берем деп даярданып турган чагы. Ош облусунан келген Алиханды тосуп алыңыздар. Тамчыдай денедеги сүтүң менен талпынтып ак бешикке баккан энем нуруңа мермиңе магдыраткан маңдайда менен батпас күнүм белем. Осленим талайым сенсиң энем, жыргалым сен, бакытым сен, сүйүктүү менин энем. Түбөлүк түңкүлөткөн канаттуудай уйкудан чолпон көзүн ачкан энем. Алдыңа ажал келип турса дагы мен үчүн жанды курман кылат элем. Осленим талайым сенсиң энем, жыргалым сен, бакытым сен, сүйүктүү менин энем. Мындай туп-тунук үн менен ага тууганга гана эмес, ааламга жарыгы тийген уул болооруңа ишенебиз, Алихан. Анда сиздерде сөз кезеги. Рахмат, Алихан. Мына эне жөнүндө балладаны абдан сонун баштап келатып эле ушул аяк чагында кичине тондон чыгып кеттиң. Бирок аракетиң жакшы экен, үнүң жакшы экен. Биз ойлойбуз, мындан да жакшы ырдап бересиң го деп. Рахмат. Бар бол, Алихан. Ош облусунун намысын коргогон, ашуу ашып келген менин жанымда турган жигит Алихан. Алихан, эми ушунча ашууну ашып келдиң, сен утушуң керек. Ооба, утушум керек эле, бирок болбой калды. Бирок эмне? Жыйынтык чыга электи азыр. Ооба, жыйынтык чыга элек. А эмнеге маанай жок? Кичине жерден томдон түшүп кеттим эле, ошо. Тондон түшүп кеттиң деп айтыштыбы же өзүң ошондой билип калдыңбы, өзүң сезип атасың? Айтышты.
Атантай Акбаровдун калемине таандык Айчүрөк Иманалиеванын «Алга Кыргызстан» деген ырын аткаруу үчүн алдыңыздарга Баткен облусунан келген Раяна Рустамованы чакырабыз. Намыс болуп кош канаты оболоп учуп талбаган жеңиштерге бирге жетип ынтымак жолдон тайбаган жигиттерим шуңкарсымал бийиктик менен дос болуп касиеттүү бабалардай көтөргөн элдин байрагын Кыргызстан алга өркүндөй бергин алгала Кыргызстан алга бүтүнө уксун жардана Кыргызстан алга өркүндөй бергин алгала Кыргызстан алга бүтүнө уксун жардана Намыс болуп кош канаты Өзерин жамандык кайгы баспасын Кыргыз көчүн улуу жолго Данышман Чыңгыз баштасын Кыргызстан алга өркүндөй бергин алгала Кыргызстан алга бүтүнө уксун жардана Кыргызстан алга өркүндөй бергин алгала Кыргызстан алга бүтүнө уксун жардана Теңир колдоп кыргыз жерин жамандыкты баспасын Кыргыз көчүн улуу жолго Данышман Чыңгыз баштасын Урпактарга мурас болуп ажайып манас дастаны Касиеттүү кыргыз жерим чалкыган биик асманым Кыргызстан алга өркүндөй бергин алгала Кыргызстан алга бүтүнө уксун жардана Кыргызстан алга өркүндөй бергин алгала Кыргызстан алга бүтүнө уксун жардана Кыргызстан алга өркүндөй бергин алгала Кыргызстан алга бүтүнө уксун жардана Кыргызстан алга өркүндөй бергин алгала Кыргызстан алга бүтүнө уксун жардана Сен азаматсың, сенин үйлүң сенин жаш курагыңдан өйдө да. Бирок бүгүн ушу сахнада кичине кандай неуверенный, кичине өзүңө ишенбей ырдап койдуң. Анан дем алганда кичине туура эмесирээк дем алып алып, эки жерден эме үзүлүп кетти да ырынчы. Бирок баары бир сен баягы коркуп ошойчо токтоп калбастан андан ары улап кеттиң. Бул касиет жакшы касиет. Бул баягы сахнадагы кандай айтсам чеберчилик да. Мындан ары ойлойм өзүңдүн талантыңды өркүндөтүп кетет деп ойлойбуз. Чоң рахмат сага. Азаматсың Раяна. Бар бол. Раяна
Кел бул жака. Баткен облусу Лейлек районунан келген, абдан алыс жактан келген, Кулунду деген айылдан келген, Раяна деген сулуу кыз мынакей. Раяна, Баткенде мага өрүк ала келдиңби? Ооба. Ала келдиңби? Ооба. Жейбизби? Ооба. Көп алып келдиңби? Ооба. Жакшы. Раяна, кандай болду? Айтып берчи эми. Мен үчүн жакшы болду. Баары ойдогудай болду. Буюрса эми баары алды да. Ооба, алды да. Жеңиш да калды да. Жеңиш дагы. Жеңесиңби? Буйурса. Сени колдоп коштоп келген кимдер? Апам жана эжекем. Апаң жана эжекең. Сиздер дагы бир эки ооз сөз айтыңыздар. Эмне дейм, бүгүн ушул уюштурулган мен кыргызстандык экендигиме сыймыктанам деген балдардын фестивалыны бардык балдарды куттуктаймын. Ылайым балдарыбыз дайыма келечеги кенен болуп, дайыма ушундай жеңип, фестивалдарда ойноп күлүп, асманы ачык болуп жүрө беришини каалаймын. Ордолуу Ош шаарынын намысын коргоп келген Айсезим Сатыбалдиеваны алдыңыздарга чакырабыз. Кыялбек Урманбетовдун сөзүнө жазылган Эрнест Жошевдин Сүрөөн деген ырын аткарат. Келе кой. Абдан жакшы кичине
сүрөнөрү деп ушул жакшы баштап келдиң эле, келатыптыр ушундай бир сүрдөп кеттиңби, эмне болду? Үнүң да башка жака бурула баштады. Мен ойлойм ушул ырды жакшы кылып ырдаш керек эле. Бул патриоттук ыр, ошондой ырдайт го деп ойлойм сени кийин, рахмат. Ошентип ырдайсыңбы? Аракет кыласыңбы? Азаматсың. Айсезимге кол чабуулар. Бизде дагы бир Ош областынын намысын коргогон Айсезим Сатыбалдиева. Айсезим, айтчы, бул ырды сага ким тандап берди? Бул ырды өзүм эле тандадым. Бул ыр сага жаккан ыр, кийинкисине кайсыл ырды ырдайын деп пландап атасың? Кийинкисине атам менен энем менен. Ой, азаматсың. Айсезим, сага ийгиликтерди каалайбыз. Буюрса жеңиш сеники болсун. Ошко жеңиш менен бар. Ошто сени аябай кол чаап, сени куттуктап тосуп алгандай болсун мектебиң, макулбу? Макул. Ийгилик. Мекендин келечекте таянар тоосу боло турган, арка жөлөгү боло турган, келечеги боло турган кичинекей солдат жигитке ыр кезегин берели. Жалал-Абад облусунан келген Манас Камагуров ырдайт. Шли солдаты на войну. Келе кой, Манас. Шли солдаты на войну, защищать свою страну. Драться шли они с врагом, ради матушки с отцом, ради жен наших детей, ради золотых полей. Шли солдаты на войну, допели песенку одну. Пусть живет мирно и под небом синим расцветает любимый край дорогой. Нет на свете краше, чем солдаты наши, и другой сторонки нет такой. Скинем грозного врага за родные берега. Эти тоже будут знать, как же с нами воевать. Ну-ка, братцы, заряжай и в ряды подставай. Выше знамя поднимай, громче песню запевай. Пусть живет мирно и под небом синим расцветает любимый край дорогой. Нет на свете краше, чем солдаты наши, и другой сторонки нет такой. Пусть живет мирно и под небом синим расцветает любимый край дорогой. Нет на свете краше, чем солдаты наши, и другой сторонки нет такой. Манас, молодец. У тебя очень хороший голос, красивый такой, крупный большой голос, но немножко у тебя слабая дикция. Надо очень хорошо выговаривать слова, четко, ясно произносить слова и с хорошим напором. Надеюсь, да, в следующий раз ты так и будешь, да, исполнять. А так голос очень хороший, молодец, молодец.
бул Манас деген жигит Майлы Суудан келген, Жалал Абад облусу Майлы Суу шаары. Манас, кандай, жакшыбы баары? Ооба. Толкунданган жоксуңбу? Жок. Баары эң сонунбу? Ооба. Моя страна деген ырды аткарат. Бишкек шаарынан Тамирис Алымсейитова. Кол чабуулар. Я придумала страну из волшебных крошек. Дети звездам там поют из своих окошек, а за облаками свет изумрудный льется. Лучше в мире места нет, где так светит солнце. Моя страна, любви полна, добра полна, так пусть в сердцах живет она. Моя страна, моя страна. Байыркы мезгилдерден улантат өлкөбүз, Алп Манастын мурасын унутпай жүрөбүз. Күндөн күнгө түбөлүк мекеним гүлдөсүн, кыйдырып чыксам жыл мындайды көрбөйсүн. Тамирис, сага чоң рахмат. Абдан жакшы. Сөздөрдүн баары жеткире так айтып атасың. Нотанын баарына туура түштүң. Ырдын айыгына чейин жакшы созуп, ырдын обонун бузбай ырдадың. Жакшы, азамат. Бара берсең болот, Тамирис. Азаматсың. Кандай, баары жакшы болду? Ооба. Калыстар тобу мактадыбы сени? Ооба. Жактыңбы? Жактым. Эжекеси, силер канча күн даярдандыңар? Где-то бир 2 жумадай даярдандык. Күндө ар кайсы жерден ырдатып, аябай катуу даярдандык. Мына сага эми ушул 2 жума убактыңар, ушул эмгегиңер текке кетпейт деген ойдомун. Буюрса жеңишке жетиңиздер, ийгилик каалайм. Игорь Крутойдун «Нарисуй» деген ыры менен сахнада Нагорная Таис, Бишкек шаары. Бывает, что время уснуло на ходу, и нет настроения вообще на что-нибудь. Но мы можем сами придумать этот мир. Солнце — это я, а небо — это ты. Солнце — это я, а небо
ты. Нарисуй этот мир, как захочешь сам. Нарисуй этот мир, подари друзьям. Нарисуй, научись сочинять мечты. Видишь солнце, это я, а небо это ты. Если видишь солнце, это я, а небо это ты. И если когда-то тебе вернется грудь, ей верить не надо, ты только не забудь. Мы все в этом мире рисуем для тебя. Звезды это ты, а небо это я. Звезды это ты, а небо это я. Нарисуй этот мир, как захочешь сам. Нарисуй этот мир, подари друзьям. Нарисуй, научись сочинять мечты. Видишь солнце, это я, а небо это ты. Если видишь солнце, это я, а небо это ты. Открой глаза, нет, этот мир здесь белый чист бумаги. Ты можешь все в руках твоих. Палитра и кисти, пиши жизни, знай. Солнце, луна, река и дорога. Рисуй про свет наших ног. Мама, улыб, друзья и песни. Любовь и мир нарисуй вместе. Нарисуй этот мир, как захочешь сам. Нарисуй этот мир, подари друзьям. Нарисуй, научись сочинять мечты. Видишь солнце, это я, а небо это ты. Если видишь солнце, это я, а небо это ты. Если видишь солнце, это я, а небо это ты. Анда сиздердин бааңыздар. Замир эже, сиз сүйлөп коесуз, Молодец, Таис. Хорошо спела, нам очень понравилось. Только немножко нужно нотки точнее некоторые петь. Ладно, надо, наверное, хорошо выучить мотив и прям в тональности прям поточнее нотки. Ладно, хорошо. А так молодец, очень понравилось. Браво, похлопайте. Кол чаулар, рахмат. Таисия, наша красавица. А вы откуда? Из Токмака. Из Токмака. Классно. А ты сейчас о чем пела? О Кыргызстане, что я рисую Кыргызстан. Что я рисую Кыргызстан? Да, песня называется «Нарисуй». Ты молодец вообще. Мы желаем тебе победа, победа и еще раз победа. Спасибо. Пожалуйста. Урматтуу телегөрүүчүлөр, урматтуу таланттарды колдоп келген күйөрмандар, кичинекей достор. Мына ошентип залкар жазуучубуз Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына, Кыргыз Республикасынын аймактарды өнүктүрүү жылына карата өткөрүлгөн "Мен кыргызстандык экениме сыймыктанам" аттуу республикалык конкурстун 7 жаштан 11 жашка чейинки катышуучуларынын финалы ушуну менен аяктады. Бүгүн таланттар мыктынын мыктысы болууга болушунча аракетин көргөзүштү. Бирок калыстардын берген баасынын натыйжасында кайсыл талантыбыз алдыга озуп чыкты, бардыгыбыз үчүн табышмак. Ал үчүн биз сахнага калыстарды чакырып коюуга уруксаат этиңиздер. Рахмат, мынеке бардыгыңыздарга ушул азыркы кичинекей балдарыбыз ырдап берди. Биз да ушул колубуздан келишинче ушул жакшы бир орундарды бергенге аракет кылдык. Ким жакшы ырдайт? Бул жерде жаман ырдаган жок эч ким. Бардыгы жакшы ырдады. Себеби бул биздин келечегибиз балдар. Ошол сыяктуу азыр жакшы бир
орундарды беребиз. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, уктуңуздар. Бул жерде эң татыктууларга биз орундарды жаздык. Дети все молодцы, пели все очень хорошо. Просто некоторым нужно, наверное, еще немножко поработать. Вот. А так, молодцы, здорово. Сейчас вот мы все это озвучим. Адегенде ушул 7-11 жаш курагындагы балдар боюнча Кыргыз Республикасындагы региондорду өнүктүрүү жылына арналган «Мен кыргызстандык экендигиме сыймыктанам» аттуу аймактар аралык балдардын ыр сынагына активдүү катышкандыгы үчүн Рустамова Раяна сыйланат. Ушундай эле грамота менен активдүү катышкандыгы үчүн Нагорная Таис сыйланат. Кыргыз Республикасындагы региондорду өнүктүрүү жылына арналган «Мен кыргызстандык экениме сыймыктанам» аттуу аймактар аралык балдардын ыр сынагына активдүү катышкандыгы үчүн Дастан Дүйшөнбеков сыйланат. Ушул эле диплом менен ыр сынагында 3-чү орунга жетишкендиги үчүн Гүлнара Намазбек кызы сыйланат. Ыр сынагында 2-чи орунга ээ болгондугу үчүн Тамирис Алымсеитова сыйланат. Кыргыз Республикасындагы аймактарды өнүктүрүү жылына арналган «Мен кыргызстандык экениме сыймыктанам» аттуу аймактар аралык балдардын ыр сынагында 1-чи орунду багындыргандыгы үчүн Манас Камагуров сыйланат. Ыр сынагында баш байге кайсыл талантка ыйгарылды экен? Бардыгыбызга кызык. Анда эмесе ыр сынагында баш байгеге ээ болгондугу үчүн Адил Жакшылыков сыйланат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, мына ушуну менен 7 жаштан 11 жашка чейинки жаш таланттардын сынагынын жыйынтыгы чыгарылды. Жеңүүчүлөр байгелерге ээ болушту. Алдыда 12 жаштан 14 жашка чейинки таланттардын сынагы күтөт. Демек, биз менен болуңуздар.